Assalamu alaikum, hurmatlı mekendeşler. Sizler men Kırgız YouTube kanalı tağı ile bolsa Yandex'dan video tartı boyunca ulantmakçı. Anlıktan kanala atalıp videonun akırına çeyin görüp durunuzlar. Görüp durunuzlar akırına çeyin. Yerden sumkan alağız. Termosumka. Багаждан самокат табабыз. А сиздер болсо каналды колдоп коюңуздар. Эгер да кантип колдойбуз деген ой пикирлер болсо, жөн эле класс басып коюңуздар, если кыйын болбосо. Сиздердин классыңыздар ошо каналдын колдоосу болот. Азыр биз метро Киевскийди көздөп сапар алабыз. Бүгүнкү график метро Киевскийден башталат. Жана сиздерге айтар элем, Москвада жана Россиянын чоң-чоң шаарында эмгектенип жаткан биздин мекендештер эртеңки подработка барбы же болбосо суббота базарга калтыра барбы деп группалардан издеп отурбай, Яндексе дагы кирип алып иштесеңиздер болот. Графиктер болсо аябай ыңгайлуу. Каалаган күнү иштейбиз, каалаган күнү иштебей койсоңуз болот. Айлыктары ар жума сайын берилет. Эсин акчасы кандай төлөнөт деген ойлор болсо, видеонун акырында жыйынтыкты көрөбүз. Бүгүн канча иштегенибизди отчет берет, отчеттен бардык акчасын көрө аласыздар. Жана бир жумалык жыйынтыкты да көрсөтөм бүгүн. Бир жумада канча иштеген өткөн жумада. Ал жума ичи 4 саат, 6 саат, 8 саат, 10-12 сааттан иштеген күндөр болгон. Толук бир жумалык иш. Эми бүгүнкү жумуш болсо 4 саат. 4 саатта канча заказ жана канчага иштейбиз ошол боюнча көрөбүз. Андыктан видеонун акырына чейин көрүп туруңуздар. Класстан басып каналды колдоп коюңуздар. Келерме сразу заказ берди. 4-нчү этажда. Метро Киевскийде. Торговый центр ичинде. Негизи торговый центрлер жакшы эмес. Кирип чыгып атып убактың өткөрөт. 15 мүнөттө киресиң, 15 мүнөттө чыгасың. Ошентип татылуу убакыт кетип калат. Бирок бир чети жакшы. Салкын дем алып отуруп турганыңа жакшы. Так, мына ресторандан алабыз заказ. Метро Киевский. Теплоходко түшөм дегендер болсо Киевскийге келсеңиздер болот экен. Мына да Киевскийде станциясы бар экен. Через мостто өткөмүз. Азыр мен биринчи заказ таштап, экинчи заказга Тиматинин ресторанына кеттим. Азыр Тиматинин ресторандагы көрөбүз. Тартып көрсөтөм сиздерге кандай экен. Бирде бесплатный трансфершиктер да бар экен. Блогерлер ашыктар дагы. Киевскийде метродон чыкканда эле мал метро болсо мындай басып келесиздер. Метрого жакын эле экен. Тиматин рестораны мындай нормальный. Нормальный. Аябай сонун торговый центрдин ичине жайгашкан.
3-чи этажда. Мына нерсе тимати. Блокстер бургер. Бир сыра тартып койдум, ичинде ресторан ич. Бургерлер 99 калтору литрда бар экен. Жети 77 литрда бар экен бирок. $879 заказ. Тиматинки. Заказдар көп аябай. Тез заказ бердат. Аз 4-чи заказды алып келдим. Креслодо бираз демалып отурайын деп отуруп калдым. Бүгүнкү жумуш дагы бүттү. 4 саатта 8 заказ кылдым. Заказ көп болгонго байланыштуу бардык заказдарды тарта албай калдым. Тартканга бир аз мүмкүнчүлүк болбой калды. Телефондо зарядтар аз болду. Ошондуктан бардык заказды тарта албадым. Ошо менен бүгүнкү видео акырына чыкты. Анда эмесе кийинки видеого чейин көрүшкөнчө. Азыр видеонун акырын ачатты көрөсүздөр. 4 саатта 8 заказ, канча километр жүрдүм. Канча төлөйт экен бардыгын көрөсүздөр. Жана бир жумалык отчетта көрсөтөм азыр өткөн жумадагы. Бир жумалык дагы көрүп койсоңуздар болот. Мына отчет келди. Саат 11:00 3:00 чейин 4 саат. 4 саат общий 9 километр жүрүппүн. 9 километрге 226 рубль проездной төлөгөн. Проездной ар бир километрине 23 рубльдан төлөйт. Андан сырткары 8 заказ кылган. 8 заказга 880 рубль төлөптүр. Заказга ар бир клиентке жана ресторанга кечикпегенге 55 рубльдан төлөнөт. Бардыгы биригип итог 1160 рубль болгон. 1160 рубль кимге кандай билбейм. Бирок 4 саатта 1100 аябай эле чоң эле пул. Анчамчы ишканаларда 12 саат иштеп, 10 саат иштеп 1100 айлык алгандар дагы бар. Аларга салыштырмалуу бул 4 саат деген аябай эле жакшы. Мына бул өткөн жумадагы отчет. 73 саат иштепмин жумада. 73 саатта 109 доставка кылыпмын. 109 доставкага 15558 төлөгөн. Андан кийин грейдингдер жок. Бул грейдингдер мурда бар эле, азыр жок. Опоздай на ресторан 0%. Ушуларга кечиксең дагы айлыктар аз чыгып калат. Опоздай на клиентке дагы процент жок. Заказ принимает эткен вовремя принимает эткен анда дагы опоздание жок. Бардык 0%. Ошолорду бардыгын жакшы тагатка жакшы десең эле айлыктар дагы жакшы чыгат. Ошо менен бир жумада 15558. Бул толук 7 күн иш. 7 күндө 4 сааттан 12 саатка чейин иштеген күндөр болгон. Ошого ушундай төлөнөт.
Қараңыздарчы, жаңбырдың жауып жатқанын. Ісмен бітті. Жаңбыр да бастады. Пешенесі бар балдардан екенбізді. Ісмен бітер мінен жаңбыр тәуіп келді. Егер де ісмен бітпесе, шындай жаңбырда тастап қағылышты елестеттіңіздер. Әндексте жаңбыр жауатады же, башқа болтады деген нәрсе жоқ жау. Заказың болса, айла жоқ жеткізішіңе тұра келеді. Жеткізбесең штраф аласың. Thank you.